Саллам айткан: «Силердин үстүңөргө ушундай берекелүү ай келатат. О, орозосун Алла парыз кылды, түнкү ибадатын мен силерге сүннөт кылдым. Бул жердеги фарыздар башка айдагы 70 фарызга тең». Рамазан айдагы фарыз башка айда 70 фарызга тең. Рамазан айдагы кайсы фарыздар, мейли намаздын фарызы болсун, зекеттин фарызы болсун, башка кандай фарыздар болсо, башка айларда караганда 70. Нафилдары болсо, нафилдары башка айлардын фарызына жараша ошого жетет экен да соопторучу. Рамазан айда ким нафил ибадат кылса, Рамазан айдан башка айларда фарыз ибадат кылгандай сооп берет экен Алла Таала. Бул кандай деген касиет бул? Рамазан айга Кадыр түндү Алла Таалам коюп койду деди. 1000 айдан жакшыраак ал, 1000 айдан жакшыраак. Ошон үчүн бунун касиети өтө улуу.